Bir minut. Экран көрүнүп атабы? Ооба. Анда эмесе баштайлы. Биринчиден өзүм тууралуу айтып кетейин. Мен Айгүл. Негизи IT тармагында иштейм. Уже Кудай буйрса 8 жыл болуп калды. Суроолоруңар болсо колуңар көтөрүп айткыла, э? Анан бир эреже да, эсли мен айтып аткан учурда суроолоруңар пайда болсо, уялбай мени токтотуп сурооңор берсеңер болот. Анткени биз контекстте болушубуз керек. Тема абдан чоң да. Ишке орношуу тема чоң. Аякта собеседование жөнүндө сүйлөшөбүз. Анан если биз астыга кетип калсак, силердин сурооңорду мындай в контексте обсуждать этели, сүйлөшөлү. Ошондой бир эле эреже бар. Кол көтөрүп же болбосо суроо деп туруп анан сурооңор берсеңер болот. Ошол өзүм жөнүндө кыскача анан бат айтып кетейин. Өзүм негизи IT тармагында уже Кудай буйрса 8 жыл болот иштегениме. Өзүм негизи финтек IT компанияда баштагам. Ал биз программа жасачубуз банктарга, анан микрокредитный компанияларга. Аякта 5 жыл иштедим. Андан кийин аутсорсинг, аутстаффинг деген 2 компания бар. Бирөөсү американский, бирөөсү биздин местный да, Кыргызстанда. Аякта дагы IT рекрутер, программисттерди жумушка издөө, аларды табуу, ошо менен алек болгом. Андан тышкары HR менеджер, негизи ошо кесиптештериме бүт комфорт түзүп берүү, алардын эффективный мындай жакшы иштешине салым кошуп иштеп келе жатам. Процесстерди жасайбыз команда менен. Мисалы үчүн отпускка, отпускной же болбосо бир приказдарды, договорлорду, андан тышкары өнүгүү, кесиптештердин өнүгүүсү. Мисалы үчүн биздин компанияга бир технология, бизде ошо IT терминдер менен сүйлөй берейин. React деген технология эме бар да, библиотека. Если ошо керек болсо, ошого басым жасап, анан кесиптеримди ошону окууга мотивация беребиз да. Ресурстарды беребиз, же болбосо сертификация тапшыр деп, ошондой мен негизги жумушум ошол да. Кандада мындай талант по развитию сотрудников, ошо кесибим ошондой. TimeSoft'то чисто HR менеджермин. Андан тышкары силер Google деген компанияны билесиңер. Ошо Google'дун инициативасы бар да. Аялдын, кыздардын IT тармагында ролун чоңойтуу, көбөйтүү. Ошол инициатива Women Tech Makers деп аталат. Ошонун амбассадорумун. Көп жаш кыздарга жардам беребиз. Ар кандай митаптарды өткөрөбүз. Андан тышкары жумуш таппай же кесибин таппай жүргөн кыздарга кеңештерди беребиз. ITде кандай кесиптер талап кылынат, кандай кесиптер пайда болуп атат, ошолордун баарын ошондой алек кылабыз. Ошо өзүм американский университетти бүткөм, АУЦа да, Бишкекте. Ошол эми кыскасы ошо мен тууралуу ушундай. Негизги бүгүн темабыз абдан чоң. Мен негизи темаларды резюмени өзүнчө кылам, интервью өзүнчө, бирок бүгүн силерге абдан пайдалуу болгум келди. Тем более Мерим айым экөөбүз тоже баарын ошо бүт теманы бир сабакта айтып берели деп чечтик. Ошо Кудай буйрса силерге пайдалуу болот деп ишенем. Анда эмесе кеттик, жумушка орношуу. Негизги эң башкы бүгүн мен силерге келген максатым, силер түшүнүшүңөр керек, что бир резюме, бир вакансия. Бир резюмени кармап эле бүт вакансияга ыргыта бербешибиз керек. Бул менин да катам болгон да. Мен башында жумуш иштеп жүргөндө бир резюмени жасап алып эле деп кыйын болуп чургап калгам да. Бул чоң жумуш жасагандай болуп, бирок мен өзүм катамды сездим. Азыр дагы ошо 8 жылдан бери иштеп жүрүп, көп адамдар ушу катаны келтирет. Бир вакансия, бир резюме. Бул кандай деп түшүнсөк болот? Сенде бир резюмең бар, бирөө жардам берди, же интернеттен, же ChatGPTден жасадың, ошонун жардамы менен, искусственный интеллект менен жасадың. Анан ошол резюмени бир вакансияга туура келтирүү да.
Мисалы үчүн аякта Excel керек жок болсо, ал резюмеңден Excelди алып сал. Же аякта супер ответственность деген бир талап болсо, ошону кошуп кой да. Кандай ошонун талаптары кандай болсо, ошо талаптарды өзүң резюмеңе копировать этип, ошо тил менен сүйлөш. Бизде мисалы үчүн вакансияны окуганда алардын талаптарын билебиз да. Ошо талаптарды өзүң резюмеңе адаптировать эт да. Ошо эң башкысы бир резюме, бир вакансия. Ошону сураныч эстеп жүргүлө дайыма. Анан давайте бүгүн эмне тууралуу сүйлөшөбүз, эң башкысы бул процесс. Ошону түшүнүшүбүз керек. Эрмек Эсеналиев сурап атат, угулуп жатабы деп. Угулуп жатат го баарын эле. Бул негизи процесс, любой эле процесс да. Мисалы үчүн тамак жасаарда эми мындай жөнөкөй тил менен сүйлөгөндө, тамак жасаарда биз продукт алабыз, анын списогу бар. Ошондой сыяктуу эле интервью бул процесс. Ага даярданышыбыз керек, ага бирдемкелерди издешибиз керек, алышыбыз керек, кийинишибиз керек. Ошол бул процесс. Ошол тууралуу сүйлөшөбүз. Анан кандай сырлар бар, менин кеңештерим күнүмдүк. Негизи бүгүн сүйлөй турган менин кебим бул теория эмес да, бул менин опытымдын кесепети да. Ошол менен силер менен бөлүшөм. Өзүм сырларымды айтам. Менин оюм боюнча кандай каталар кетирилет, кандай кылса жакшы болот, ошо. Анан резюме бул интервьюга жолдомо. Ошо резюме жөнүндө резюмени талдайбыз. Анан мен резюмени ачканда, биринчи эле ачканда ага негизи рекрутерлор көбүнчө 6-7 мүнөт эле коротобуз да. Андан башка коротпойбуз. Бизде шарты жок канча коротконго. Ошо тууралуу айтып берем. Анан кайсы нерселерге көп басым кылабыз. Анан кандай резюмени жакшы көрөм. Ошол интервьюнун кийинкиси интервьюнун кандай түрлөрү бар. Ошо тууралуу бир аз айтып берем. Баарын айтпайм. Бир 3 түр бар. Эң негизги ошо түрлөр жөнүндө айтып берем. Анан популярдуу суроолор, HR менеджерлер талапкерлерге суроо бергенде популярдуу суроолор бар да. Ошол суроолорду обязательно силерден сурайт, ошолорду айтып берем. Анан мок интервью жөнүндө да айтып берем. Кандай даярданыш керек? Мен көбүнчө мок интервью да кылам. Бул деген эме симуляция да. Калп интервью деп айта албайм, бирок мындай симуляция интервью да. Мен көбүнчө тренингтерге чакырганда ошо мок интервью кылабыз. Анан пост интервью follow-up деп ошону которо алган жокмун, бирок түшүндүрүп берем да. Анан эң акыркы ошо стресс жана коркуу жөнүндө айтып берем. Кеттик. Так, кой туруңуздар. Негизи интервью процессинде эң башкы бул даярдануу. Эгер сиз ушул нерсени түшүнсөңүз, анда силерде ийгиликтүү интервью болот да. Интервьюнун ийгилиги бул ошо даярдануу. Негизи интервьюдан өтпөй калсаңыз, бул эки эле нерсени түшүндүрөт. Же сиз компанияга туура келген жоксуңар, же болбосо сиз даярданган эмессиз да. Бир резюмени жөнөтүп коюп эле эртең интервью деп коюп бүттү. Башка кадам жасаган жоксуз. Ошо эки эле нерсе да. Же болбосо өлө даярдандың, бүт талаптарды окудуң, ооба менде ал талаптар бар, өзүң суроолоруңду заранее даярдап алдың, бирок сен өтпөй калдың. Демек, сен компанияга просто туш келген жоксуң да, туура келген жоксуң. Болду, ошол эле нерсе. Башка акта эч башка нерсе жок. Сенин келбетиң үчүн албагалды же ошондой ойлонуунун кереги жок да. Бул лишний энергияңызды коротосуңар да. Ошо негизи мисалы үчүн могу 70% ийгилик бул даярданууда турат. Если ошо 70% жаап койсоңор, 30% эчтеке чечпейт. Бул ийгиликсиз да. Если сен даярдандың 70%, ал изилдедиң компания жөнүндө суроолорду, мисалы үчүн бүгүн популярный суроолорду айтып берем да, ошол суроолорго даярданышыңар керек да. Ошол суроону интервью HR силерге сөзсүз берет, жооп берсеңер, анда жакшы. Так, суроолор болуп атат окшойт, айтыңыздар. Кол көтөрүп атасыңар. Сама. Колдоруңар көрүп атам, бирок суроолоруңар же жазып, же мага микрофон сайып айта берсеңер болот. Ошо даярдануу жок болсо, мисалы үчүн интервью процесси 25%, интервьюдан кийин 5%, бирок экөө кошулганда 30% эчтеке чечпейт да. Ошон үчүн көп фокусту да даярданууга койгула. Ал даярдануу эмне экенин дагы түшүндүрүп берем. Кеттик. Эмне жылбайт?
Мына беседа деп деле түшүнсөк болот. Беседа, маек деп да түшүнсөк болот да, туура эле айтып атасыз. Негизи даярдануу бул эмне? Бул компаниянын изилдөө. Мен ошо компаниянын изилдегенде, компания жөнүндө эмне билесиңер десең, билбейм, сиз айтып бересиңер дейт да. Бүт бар ушинтип айтат да. Ой, аябай чанда эле компания жөнүндө айтып берет. Ошон үчүн, если силер компания жөнүндө айтып берсеңер, мен силерден сурайм да, биздин компанияга келдиңиз, биздин компания жөнүндө эмне билесиңер десеңер, силер мынтип атасыңар да, билбейм депчи. Ал бул эми жакшы, жаман сигнал да. Демек силер интересиңер жок, кызыгыңар жок биздин компанияга, анан жөн эле акча үчүн келдиңиз да. Ошону билиш керек. Мисалы үчүн Microsoftко келгенде сен билишиң керек. Бул эмне компания, кандай продукт чыгарат, руководствосу кандай политика кылат, мисалы үчүн, может быть, аякта бир жаман нерселер бар да, культуралары начар. Ошон үчүн ошонун баарын билишиң керек. Хотя бы Googleга кирип, поисковикке кирип, мисалы үчүн Форестерге же Бублик кафеге орношо турган болсоң, бухгалтер болуп, просто Googleга кирип Бублик кафе жөнүндө окуп койсоң болот да. Алардын политикасы жөнүндө бул ачык да, баары информация ачык. Ошон үчүн номер биринчи бул компания жөнүндө обязательно изилдешибиз керек да, билишибиз керек, таанышыбыз керек. Анан ошо мисалы үчүн компания жөнүндө айтып берсең, уже HR менеджерди өзүңө тартып аласың да, симпатия болуп калат да, уже ал кызыгат сага, дагы суроолор бергиси келет, анан уважение пайда болот да. Бул талапкер кызыгат экен чын эле. Ал өзүнүн убактысын корот да ушу изилдегенге депчи, ушундай ой жүгүртүү пайда болот HR менеджер же рекрутердо. Анан талаптар менен, экинчи, бул талаптар менен таанышыш керек, сөзсүз. Жөн эле тиги заголовкан бухгалтер деп көрүп албай эле, кандай талаптар керектелет, ошол талаптар менде барбы же жокпу, ошол талаптарга жооп беремби, ошондой талдашыбыз керек да. Бул азыр мен майда чүйдө кылып айтып атам, бирок башкысы бул даярдануу жөнүндө сүйлөшүп атабыз, жаңы кошулгандарга. Анан суроолорго даяр болгула. Кайра эле мен азыр популярдуу суроолорду силерге айтып берем, ошол суроолорго даяр болгула. Мисалы үчүн, өзүң жөнүндө айтып тренировка кылышыбыз керек да. Өзүң жөнүндө айтуу аябай кыйын. Мисалы үчүн, башында мен силерге өзүм жөнүндө айтып атпадымбы? Мага, например, кыйын өзүмдү макташ үчүн, макташ кыйын, өзүм жөнүндө айтыш кыйын, бирок биз тренировка кылышыбыз керек. Биз өзүбүздү сатып атабыз да компаниягачы. Ошон үчүн магазинде полкадагыдай эле жылтыратып, товарный вид кылып, өзүбүздү сатышыбыз керек. Анан суроолорду даярдашыбыз керек да. Сөзсүз даярда. Анткени көп кандидаттар, талапкерлер, сизде суроо барбы десем, жок дейт, баары түшүнүктүү дейт да. Бирок бул дагы мындай красный флаг деп бүгүн ошо сөздү эметеличи. Красный флаг бул начар деген нерсе да. Силер суроолоруңар жок болсо, значит силердин кызыгыңар жок, силердин критический мышлениеңар кичине төмөн, же кыскасы интересиңер жок бул компания. Ошон үчүн заранее суроолор даярдагыла. Мисалы үчүн, канча зарплата төлөйсүңөр, же болбосо налог мененби, же налогу жокпу? Сиз мисалы үчүн сага 25 000 деп айтып атса, анын ичинде налог барбы же жокпу? Ушундай суроолорду даярдагыла. Канча күн иштейм, канча күн выходной, ошондой стандартный суроолор. Азыр мен мисал стандартныйларды келтирип атам, бирок андан контекстке жараша болот да. Анан интервьюга баратканда эми бул элементарный, стандартный нерселер, келбет жөнүндө, такан жана таза кийинүү. Анан еще эртерээк барышыбыз керек, бир 5 мүнөт же 10 мүнөт эртерээк, потому что эми тем более Бишкекте жашасаңар, анда пробкалар силерге тааныш, мындай күнүмдүк эле нерсе да, пробка бул чоң проблема. Эртерээк интервьюга келип, эртерээк лучше отуруп, күтүп отурган жакшы. Анан follow up email деген бар, бул түшүнүктүү, которо алган жокмун. Бул деген интервью бүткөндө негизи процесс бүтө элек да. Сен мисалы үчүн интервью өттүң, уже үйгө кеттиң, бирок процесс бүтө элек. Сен мисалы үчүн, если Telegram же WhatsApp менен сен чакырса, рахмат, интервьюга кызыктуу өттү деген, бул тоже follow up email деп коет да. Жана happy end деп коет го. Любой фильмде happy end болуп бүтөт да. Ошон үчүн силер дагы любой катнашты ошо менен HR менеджер жа happy end кылып бүтүрүшүңөр керек да. Рахмат, мен чакырганыңарга мага интервью абдан жакты. Же болбосо бир жума өтүп кетти да, ал HR менеджер унутуп калды силерди интервью кылганын. Ошон үчүн айтты, саламатсыңарбы, бир жума мурун силерден интервью өткөнмүн, мага жыйынтыгын айтып коесуңарбы? Бул дагы follow up email деп коет да. Түшүнүктүү, Суроолоруңарды күтөм.
Анан менде бир суроо бар да азыр сизерге. Экран көрүнүп атабы силерге? Көрүнүп жататабы? Ооба, көрүнүп атат. Азыр мен силерге эме башка экранды көрсөтөм. Бир секунд, э. Так, кайсы? Көрүнүп атабы? Көрүнбөй жатат окшойт азыр. Бул башка браузер болчу да. Мына. Биякта QR код, телефондоруңуз жаныңызда болсо ошо QR код менен өтсөңүздөр. Бир эле суроо бар. Телефон менен жазып атсаңыздар, ой көрүп атсаңыздар, андай эмеге чатка эле жазып койсоңуз, кандай кесиптин ээсиңер. Ким компьютерден көрүп атса, анда QR код менен өтсөңүздөр. Жооп беришибиз керекпи буга? Ооба. Сиздики мугалим, начальник класс. Ошо жазып койсоңуздар, мугалим деп. Азыр. Педагог, мугалим, Гүлзат айым. Мамлекеттик кызматкер, медик. Катырмачы. Агроном. Мугалим. Информатик, экономист. ITге кирген аракет кылып атам деп. Мен негизи эмем аудиториям ушул да, ITде иштегендер, статист. Мен статист, мен антрополог, археолог, социологмун, тоже статистика менен иштечүмүн мурун. Фронтенд разработчик, круто. Студент, психолог, ийгилик, программист, инженер, педагог. Окей, мугалим. Хорошо, мен негизи көрөйүн дегем, менин аудиториям кандай депчи. Баарыбыз ар кандай экенбиз, ар кайсы тармактан экенбиз. Врач дагы бар экен, программист. Жаңы IT тармагына кирип жаткандар дагы бар экен. Менеджер. Хорошо. Эми дагы бир суроо. Экинчи суроо болду, башка суроо жок болот. Ушуга бир жооп берип койсоңуздар. Вебинардан кандай маалымат күтөсүздөр? Кымдуу сурооңуз бере бериңиз. Эмени көрүп атасыңарбы? QR код ушундан да өтүп койсоңуздар. Негизи QR коддон өтсөңүздөр, биякта жакшыраак көрүнөт да жоопторуңар. Жумушка ийгиликтүү. Гүл, эмеңизди, микрофонуңузду өчүрүп койсоңуз. Рахмат. Жумушка орношуу жеңил жолун. Так маалымат, готовый список действий. Мотивация алуу. Негизи жумуш издөө бул аябай чоң, биздин жашообузда чоң маани ээ. Анткени биз жумушта көп убакыт коротобуз. Жумушубуздун деңгээлинен биздин жашообуздун деңгээлибиз көз каранды. Кандай жумушта иштейсиң, канча зарплата аласың? Бул жумуш издөө, жумуш табуу бул оор процесс да. Как правильно презентовать себя при устройстве на работу, чтобы тебя выбрали? Сонун суроо. Туура маалымат алуу жана жумуш табуу. Рахмат. LinkedIn боюнча тоже маалымат. Бул LinkedIn боюнча тоже мен маалымат кошком, айтып берем буюрса. Тоже сонун суроо. Негизи ошо башка мен даярданган
нерселерди күтүп атыптырсыңар, туура эле даярданыптырмын. Киреше табууга керектүү маалымат алуу. Чоң рахмат суроолоруңарга. Негизи могу QR коддон өтсөңөр, биякта сонун картина чыкмак да. Анан баарынын ожиданиясы бир чоң сөзгө айланмак да. Мейли эми. Анда кайра презентациябыз келели. Негизи мисалы үчүн жыйынтык да. Силер менден жумушка табуу, жумушка табуу жолдору, четкий процесси деп атасыңар, э? Анан LinkedIn боюнча мотивация алуу менден күтүп жатасыңар. Я надеюсь, я оправдаю. Анда эмесе кеттик кайра. Так, кайсы эле, ушул беле. Үйдө отуруп иштөө мүмкүнбү? Сөзсүз мүмкүн, албетте мүмкүн. Мен үйдөн отуруп иштеп атам 2 жумадан бери. Азыр просто силер менен сүйлөшүш үчүн эле офиске келдим, анткени үйдө балдарым кичинекей, алар бербейт да. Тынч условия жок да, тынч силерге эме вебинар өткөрүш үчүн. Так, презентацияны жоготуп алдым, аз бир секунд. Так, менин презентациям сохранить этилбей калды. Случайно өчүрүп алдым да. Мейли, анда кете береличи дальше. Бир секунд. Ушундай нерселер боло берет да. Случайно өчүрүп алдым, анан сохранить этилбей калды. Мейли азыр. Негизи интервью жумуш издөөдө көбүнчө көп кулайсыздар. Көп отказ аласыңар. Бул нормалдуу нерсе да. Мисалы үчүн 5 жолу отказ алсаң, 6-чы жолу интервьюну жакшы өтөсүң. Ошон үчүн ошого даяр болуңуздар. Негизи мен студенттерге көп айтам да, силерге мындай тизме да, силерге задание. 5 жолу интервьюга барып, 5 жолу провалите. 5 жолу отказ алып келгиле депчи. Ошондо 6-чы жолу, 7-чи жолу уже силер тренированный интервьюер болуп каласыңар да, уже натренированный. Ошон үчүн бул ката кылуу болсонун көп жолу кулайсыңар, бирок ката кетиресиңер да. Сөзсүз улантуу аракет кылыш керек да, уланта бериш керек. Резюме кандай болуш керек да? Резюме бул жөнөкөй жана компетенттүү болуш керек. Компетенттүү деген бул силердин бухгалтер позицияга барсаңар, ошо бухгалтерге ушул позицияга талаптуу нерселер силерде бар болуш керек да. Анан жанакындай дизайн кылып, супер красивый кылып, анын кажети эле жок да. Самое главное жөнөкөй, окуганга жеңил болуш керек да. Анан деталдуу болуш керек, бирок кыска. Анан позицияга ылайык болуш керек да. Мен силерге айтып кетпедимби? Бир резюме, бир вакансия. Адаптировать этишиз керек. Ошол вакансияга туура келтиришиз керек. Анан мисалы үчүн шилтемелер дагы бар болсо жакшы. Если биякта мисалы үчүн аз айтып атпайсыздарбы, мен начинающий программист депчи. Если силерде GitHub'та проекттер болсо, ошо GitHub'ка ссылкаңар болуш керек. Сиз мугалим болуп атсаңыз, кандай платформаларды колдоносуңар? Мугалимдер кандай платформа? Мисалы үчүн силер Zoom менен көп сабак бересиңер да. Ошо Zoom'ду кошосуңар, ошондой платформа менен иштейм деп. Же болбосо порталдарда,
же может өзүңөрдүн методикаңар бар да, ошо мындай профессиональная личная методика деп туруп ошо бир методиканы атап койгула да. Бул тоже эме жакшы фокус алат да интерьердин. Анан телеграмга же WhatsApp көбүнчө телеграмга шилтеме таштап койгула. Анткени силер резюмеңерди карап атканда мен номерди телефонума жүктөп, аны сохранять этип, бул көп кадам да. Если резюмеде шилтеме бар болсо, мен ошо шилтемеге басып эле анан сразу телеграмга өтүп силерге жазам. Там урматтуу Азиза, силерди ушундай собеседование чакырып атам, эртең саат 10го деп да. Бул бат да, бат нерсе. Ошон үчүн биз HR-лар жакшы көрөбүз. Оңойду, жөнөкөйлүктү, анан бизге ылайыкташтырылган резюменичи. Ылайыкташтырылган резюме бухгалтерге подавать этип атып эле, там жакта официант болуп иштегем же болбосо мугалим болуп иштегем деген нерселер бизге эме да, кызык эмес. Ал жөн эле убакыт коротобуз да. Силердин убактыңар коротобуз. Анткени бизде болгон 7 секунд бар да силердин резюмеңерди окуш үчүн. Силер резюмеңерди ошо официанттын опыт работага ошолорго коротуп аласың. Ошон үчүн силердин мен айтып атпаймынбы, бир резюме, бир вакансия, ошого адаптировать эткиле. Анан резюмени скрининг кылганда мен эмнеге басым жасайм? Биринчи очередь бул опыт работы, силердин экспертизаңар да. Опять кайра эле ошо бухгалтерияны алсак, бухгалтерия боюнча кандай иш опыт работаңар бар да, тажрыйбаңар бар. Ошого басым кылам. Ошого эң көп 50% убактым ошого фокус кетет. 50% бул 7 мүнөттүн ичинде 7 секунд ичинде 3,5 секунд ошого коротом да. Анан ключевые слова деген бар. Мисалы үчүн статистика, ключевые слова у бухгалтеров, там дебет, кредит, ну такие слова, ошолорду колдонушубуз керек да. Мисалы үчүн мен HR боюнча отпусканы саноо, приказдар, благополучие сотрудников, ушундай ключевой словалар бар да. Программисттер болсо жанакындай технический. Кол көтөрүп атасыңар го, мукарам? Суроолоруңарды жаза бериңиздер. Анан мисалы үчүн дизайнер болсо, аякта ключевой словолор эме Canva деген программалар бар, ошол жакта иштешет да. Или Photoshop, Target көбүнчө SMM-дерге. Негизи өзүңөрдүн кесибиңерде кандай эксклюзивный сөздөр болсо, силердин кесибиңерге ылайык, ошолор ключевой слова болуп эсептелинет да. Уровень английского языка. Бул английский язык бул бүт жакта эле талап кылынбайт, бирок англис тилин билсең, анда сен кичине көбүрөөк акча табасың да. Мен мындай ошо байкап атам да. Анткени бир эле HR менеджер, эки HR менеджер, бирөөсү английский билет, бирөөсү английский билет. Бирок английский билген үчүн бир 10%, 20% көбүрөөк да. Бул эми IT тармактын өзгөчөлүгү да. Башка тармакта мисалы үчүн 1С жаңы версиясын билсең, ал дагы бир плюс да сен үчүн, сенин талабың үчүн. Анан ссылкалар айтып кеттим, и компаниянын аттары, бренд. Если силер мурун чоң компанияда иштесеңер, жакшынакай, мисалы үчүн бизде кандай кайра эле Дордой, мисалы үчүн Дордой компания чоң да, ал тоже мындай репутациясы жакшы компания. Же болбосо 1С тоже, 1С это башка, мисалы үчүн Билайнда иштесең, ал дагы жакшы компания, чоң компания да. Ошондой чоң компаниялар иштегенге аракет кылыш керек да. Бул анткени сиздин брендиңерди түзөт да. Бул ушундай чоң компанияда иштеген, мындай опыты да жакшы болуш керек деп, бизде уже мындай бессознательно рекрутер сразу ошо эмени басып алат да, резюменичи талдап. Ушу негизи жыйынтыктайын ушу слайдты. Мен эмнеге көңүл бурам? Бул тажрыйбаңыз. Анан жанакындай ключевые слова, кандай программа колдоносуңор, кандай силердин талабыңар биздин позицияга туш келет. Анан английский да. Ушул нерселерге мен көңүл бурам. Бирок бул IT тармагында. Ошондой эле башка тармактарда деле номер 1 бул опыт работы. Эчтеке сизди сатпайт, только ошо опыт работы сатат да. Опыт работы жок болсо, бул уже башка суроо. Ал эми эмнеге таптакыр көңүл бурбайм? Бул дизайнга бурбайбыз такыр көңүл. Там супер красивый кызыл, тазыл дизайн, бул бизге информация эмес да, бул жөн эле мешать эте турган нерсе да. Менин вниманиема мешать этет, анткени азыр көп информация, көп күнүнө эле бир 5-6 резюме алам да.
бир эле позицияга күнүнө. Анан ар бир резюмени бирөөсү кызыл, бирөөсү жашыл, андан көрүшкө чисто ак барак, кара таңгалар болду. Башка эчтекенин кереги жок. Жөнөкөйлүк да, жөнөкөй дизайн. Анан личный детали. Үй бүлөң барбы, үй бүлөң турмушка чыккансыңбы, сенин праваң барбы, сен канча жаштасың, бул такыр мындай бизге эч кандай маалымат бербейт да. Эми бул кайра эле бул менин позициям да. Биз жумушка сенин тажрыйбаң үчүн алабыз, сенин навыки деп коет, сенин билимиң үчүн алабыз да, сенин келбетиң үчүн эмес, сен үй бүлөлүүсүңбү, үй бүлөлүү эмессиңби, ал үчүн эмес да. Ал бизге ноль информация да. Личный детали ошого вообще көңүл бурбайм. Анан үчүнчүсү бул образование. Чын айтканда биринчи башында, мисалы үчүн, бул кайра эле IT тармагы болуп атпайбы? Образование көңүл бурбайм, анткени бизде билими жок адамдар сонун программист болуп иштеп атышат да. Ошон үчүн мен айтпадымбы, сиздин тажрыйбаңыз сатат, опыт работы сатат. Ошон үчүн в моем случае ошо образование көңүл бурайм. Бирок бул образование кереги жок деген эме сөз эмес. Образование керек. Бирок мен скрининг кылганда, биринчи резюмеңиз менен таанышканда образование көңүл бурбайм. Анан фотонун кереги деле жок, мен ошондой ойлойм. Анткени кайра эле кайталап кетейин, мен силердин келбетиңер үчүн жумушка чакырбайм да. Сиздин билимиңиз үчүн, сиздин тажрыйбаңыз үчүн. Эгер компания силердин келбетиңерге жараша сизди жумушка алса, анда ал бир чоң күмөн да. Мен ошентип ойлойм. Анан рекомендательный письма деген бар. Мен аны өмүр окуйм да, мындай эки барак. Ой, бул бала кыйын иштеген, бул ушундай процесстер жасаган, анан моундай толтура барактарды ага мен убактымды куротпойм да. Ушундай нерселерге көңүл бурбайм. Анан могуктан бир мисал силерге келтирейин. Жакында эле ушу резюмени алгам. Мен айткандай, мына мисалы үчүн аты бар, биякта шилтемелер бар, көрдүңүздөрбү? Мисалы үчүн мен анын номерин өзүм телефонума жүктөп, аны кайра сохранить этпейм да. Биякта шилтеме бар, телеграмга жазам. Болду, бат эле уже бир 2-3 секунд ичинде уже адамды чакырып койдум интервьюга. Анан бул программист болгон үчүн муну GitHub, LinkedIn, ошо LinkedIn деген суроо болбойбу азыр, ошо тоже важный да, LinkedIn. Биякта ссылкасы бар. LinkedInге кирип алып, мен анын историясын окуйм да, профессиональный историясын. Аякта жеке информация жок, только профессиональный информация бар да. Ошон үчүн LinkedIn бул тоже маанилүү. Анан ключевые слова деп атпадымбы беле? Мына ключевые слова жашыл менен белгиленип турат да. Бул программист фронтендер, бул HTML, CSS деген ключевые слова. То есть сенин эксклюзивдүү, кесипке ылайыктуу сөздөр. Бухгалтерлердики дебет, кредит, там начисление зарплаты, мугалимдердики болсо методология, дагы эмне жаңы метод менен сабак берүү, толтура ушундай сөздөр бул ключевые слова болуп эсилет. Ошондой сөздөр менен биз сүйлөшүүбүз керек да, рекрутер менен, HR менеджер менен. Анан ключевые цифровые показатели деген бар. Если силерде кандай жыйынтык болсо, ошону сан менен аркылуу көрсөтүп алсаңар тоже. Если ключевые цифровые показатели силерде резюмеде болсо, бул резюмеге уважение, внимание тартат да. Бул мындай статистика, вот статком деп атпайбы, статистика маалыматтар болсо, бул абдан сонун. Мисалы үчүн кандай маалымат? Мен компанияда келгенде там 30% жумуштан кетүү, увольнение да, жумуштан кетүүнү азайткам, ошондой да, 30%. Или мен командамда 7 адам болгон тоже да, показатель, канча адам менен иштегенсиң. Же болбосо кандай ушундай күнүнө ушундай выручка жасагам депчи. Если это жанакы разглашать эте турбаган информация болбош керек да, NDA деген бар. Если ошо информацияны көрсөтүп алсаңыз, анда жакшы. Мына бул ошо идеальный эме да, резюме. Ключевые слова башынан өзүң жөнүндө айтып кетишиң керек да. Крючок деген бар. Мо summary деп турбайбы? Обо мне, орусча которгондо обо мне деген да, өзүм жөнүндө, өзүм тууралуу. Ошондо бир максимум 2 сүйлөм менен айтышыңар керек да. Мисалы үчүн мен азыр айтып көрөйүнчү өзүм жөнүндө 2 сүйлөм менен. Мен 7 жылдык тажрыйбам бар. IT HR менеджермин. Көптөгөн IT рекрутерлерди, анан ключевые слова там React, Angular, backend, frontend программисттерди жумушка тапкам. Болду.
уже мен өзүм жөнүндө айтып койдум да, что мен IT рекрутермин, специалисттерди таба алам, что менде 7,5 жыл опытым бар, ушундай да. Максимум 2 сүйлөм, кыска нуска. Ошол анан английский. Бирок бул кайталанганда эле бүт тармактарга эмес, Анда эмесе кеттик. Азыр мен биякта эмелер бар, начинающий программисттер. Ошолорго скрин кылсаңар болот. Ушул жактан удаленный жумуш таба алсаңыздар болот. Для тренировки. Фриланс жумуштарды тапсаңар болот. Работа.ру бул больше русскоязычный дизайнерлерге же SMM болуп иштесеңер, ушул порталдардан жумуш издесеңиздер болот. Бирок бул кыска мөөнөттүү жумуштар да, удаленный заказдар деп койсок болот. Долгосрочный жумуштар бияктан көп таба албайсың. Бирок HeadHunter'дан тышкары, HeadHunter'дан анан кийинирээк дагы айтып берем силерге. 20 жыл мугалим болуп жүрүп программист болуп кетүүгө мүмкүнбү? Албетте мүмкүн. Бирок еще караш керек да, кандай мугалимсиз, кайсы сабактан мугалимсиз. Мисалы үчүн эгер математика же информатика болсоңор, анда жеңилирээк болот. Анан дагы бир нерсе бар, soft skills. Бул болсо биздин коммуникативный навыки да. Soft skill бул аябай маанилүү. Анткени сен кандай сүйлөйсүң, эмпатия деген бар, сен адамды сезип турасыңбы, да? Анын состояниясын, ошо жумушта өзүң, сен жалгыз один в поле не воин. Сен сөзсүз баары менен баарлашуң керек, сүйлөшүшүң керек. Ошон үчүн бул абдан маанилүү. Soft skillsке бул жоопкерчилик да болуп керек да. Жумуштан кечигип же собранияларга кечигип, же болбосо жанакындай эле интервьюга кечигип, бунун баары soft skill болуп эсептелет да. Бирок биз билишибиз керек, сенин ой жүгүртүң башкача. Ар бир мына могукта азыр канча адам отурат? 70 адам отурат. Ар бирибиз ой жүгүртүүбүз башкача. Анан бири-бирибиздин ой жүгүртүүбүздү сыйлашыбыз керек да. Менин ой жүгүртүүм обязательно силердин ой жүгүртүүңөргө окшош эмес да. Же болбосо менин позициям силерге жакпаса, мындай сыйлоо менен мамиле кылып коюшубуз керек да. Ошондой эле жумушта, онун өзүнүн ою бар, ал ошо өзүнүн ою болгонго правасы бар да, мүмкүнчүлүгү бар. Болду. Мындай зона да. Менин зонам бул менин оюм. Сенин зонаң бул сенин оюң, болду. Аны сыйлаймын. Ошо анан биз башкачабыз. Ар бирибиз башкачабыз. Анан жумуш издөөдө жолубуз тоже башкача болот. Мисалы үчүн IT жолунда кээ бир айтат, айтып бериңизчи депчи. Мен өзүм историямды айтып бергенде, менин историям обязательно силердикиндей болбойт да, жумуш издегенде. Ошону билип коелу, ар бирибиз уникалдуубуз, Анан интервью кайра эле кайталап кетейин. Интервьюга даярдануу керек. Компанияны изилдейбиз, талаптарды талдайбыз. Менде ошол талаптар барбы? Мен ошол талаптарга жооп беремби? Анан резюмеңерди, портфолиоңарды даярдайбыз. Портфолио деген бул силердин проектиңер же кандай бир научный работаларыңар, ар кандай да өзүңүз кесибиңизге жараша болот. Анан стандартный суроолорго даярданабыз. Популярный суроолор, компанияны изилдегенде, компаниянын миссиясын обязательно билишибиз керек. Баалуулуктарын, маданиятын. Эгер мисалы үчүн мен HR катары жумуш издесем, ошол жумушта аял затына мындай азыраак меньшинство деп коет, аял затына туура эмес мамиле кылса, мен ал жумушка барбайм, Мен ошондой нерселерди билишибиз керек. Эгер болсо мен өзүм намаз окусам, арак чыгарган заводко барбайм. Ошон үчүн ошо дагы кандай мисалдар кетсек болот. Мен жаңы эле младший специалист болуп, жаңы эле өзүмдүн карьерамды баштап атсам, ал жакта күчтүү специалисттер болбосо, ал жакка барбайм. Анткени мен өнүгүшүм керек. Анан өзүм окшогон специалисттердин жанына барып, мага каяктан өнүгүү болот, Ошон үчүн аларга да карайм. Менден өйдөрөөк, менден күчтүүрөөк аякта коллегаларым барбы? Если анын баары интернетте ачык, Инстаграмдан кирип карайбыз. Анан культура деп коет, общий атмосферасын карайбыз да. Если аякта атмосфера, тимбилдинг, чогуу коллектив менен бир жака барып отуруп, же семинарларга жиберсе, ошондой компанияга мен сөзсүз барам да. Анткени аякта развитие бар, аякта экологичный атмосфера бар, ошолордун баарын байкайбыз. Анан
кандай проектлер жасайт. Мисалы үчүн кандай мугалим болуп 20 жылдан бери айтайын, мисалы үчүн ГОСТо иштесеңиз, анан уже ГОСТон чарчап калдыңыз да, анан сизди любой бир частный школа алат да, анткени сиздин экспертизаңыз, тажрыйбаңыз чоң. Бирок ошо частный школаларды карап атканда дагы изилдейсиңер, кандай преподавательный составыны, кандай сабактар бар, ошо продуктуларын карайсыңар да, это составляющий деп коет, ошолордун баарын байкайсыңар. Бунун баары изилдөө, ага дагы убакытты кетиришибиз керек, ага дагы интернетке отуруп чукулашыбыз керек да. Анан кандай жаңылыктар бар да. Эми жаңылыктарын билип койсоңуз, интервьюда силерди сурайт да, биздин жаңы компанияда эмне билесиңер. Анан акыркы жаңылыктарын айтып берип койсоңор, о, классно. Анан сразу симпатия, сразу силерге силердин талабыңарга жакшы бир мамиле, жакшы интерес пайда болот да. Ушундай кеңеш. Мисалы үчүн талаптарды кантип талдайбыз, жумуш талаптарын жакшылап окуп чыгабыз. Ошол талаптар жана технология силерде барбы? Анан техникалык билимин жаңыртабыз. Любой интервью баратканда сенин профессиональный билимиңди жаңыртып коюшуң керек да. Мисалы үчүн кайра эле өзүм жөнүндө мисал келтирейин. HR болуп бир позицияга баратканда мен сөзсүз Google'га кирем. HR'дын жумуш жөнүндө кайра окуп чыгам, кандай терминологиялар бар, IT рекрутер жөнүндө кайра окуп чыгам. Сиз деле мугалим болсоңуз, ошо мугалимдин жумушу жөнүндө кайра оюңузду, мээңизди жаңылатып койсоңуз болот да, интернетке кирип окуп. Анан ошо жаңылатып коюп окуп койгондо эле интервьюга барганда ошол тил менен эле кайра сүйлөп баштайсыз да. Жакшы. Просто бул обновление деп коет да, своих знаний. Бир сыйра Google'га кирип окуп коюңуздар. Ошо өзүңүздүн профессияңыз жөнүндө, өзүңүздүн кандай направлениялар бар, кандай багыттар бар. Анан мок интервью деген понимание бар, бул симуляция интервью да. Эми дээриңерде шарт жок болуш керек муну кылыш. Мен көбүнчө ошо мок интервью өткөрөм. Мага кайрылгандарга биз кадимкидей эле собеседование, ушундай 1 саат собеседовать этем. Анан аны даярдайм да. Если силердин компанияңарда же тааныштарыңар же болбосо үй бүлөңөр деле суроолор даярдап берип койгула. Ошо суроолорду мага айтып турчу деп, анан ошо суроолорго эле жооп берип даярданабыз да. Эми бул бир чети кандай серьезныйраак кичине кабыл алыш керек да. Анткени интервьюга келгенде өзүң жоготуп коюшуң мүмкүн да. Мисалы үчүн мок интервью, 1-2 мок интервью кылып койсоң, симуляция да, калп интервью деп коеюн. Ошондой кылып койсоң, уже сен өзүңдүн сүйлөгөнүңдү тренировка кылып коесуң да, кандай жооп бергениңди, жакпаса дагы отуруп алып башка текст жазып жаттап коесуң. Негизи эң оор суроо бул өзүң жөнүндө айтуу да. Өзүңүз жөнүндө айтып бересиңерби депчи. Ал жөнүндө дагы аз сүйлөшөбүз. Анан мисалы үчүн стандарт суроолор, мен айтпадым жана популярный суроолор да. Кайсы суроолор силер сөзсүз кабыл болосуңар? Бул биздин компания жөнүндө эмне билесиң? Өзүң жөнүндө айтып бер. Эмне үчүн биздин компанияга иштегиң келет? Эми жанакы какие есть слабые, сильные стороны деген бар. Сенин күчтүү жагың, анан слабый стороны. Анан критикага кандай реакция кыласың? Критиканы баарыбыз ага баарыбыз реакция кылабыз да. Критиканы угуш оор. Бирок буга жооп табышыбыз керек. Бунун үстүндө иштешибиз керек. Тем более жаңы баштап аткандар, карьерный рост жаңы болуп баштагандар, аларга абдан оор да. Анткени алар критикага туш болгон эмес да. Сен жаңы өнүгүп баштаганда обязательно критикага душар болосуң. Ошону түшүнүшүбүз керек. Анан кандай зарплатаны күтөсүң дегенде эле баары өзүн жоготуп коет да. Эми билбейм депчи, канча бересиз депчи, базардагыдайчы. Ошон үчүн бул суроолорго да жооп даярдашыбыз керек. Именно даярдашыбыз керек. Гүлзада эң сонун дейт, пайдалуу. Рахмат. Анан мен силерге бир roadmap да, кандай десем, жана четкий инструкция деп атпайсыңарбы? Ошо эмесе бизде бул roadmap деп айтылат. Силерге айтып коеюн. Мына баарыңарга тапшырма. 5 жолу интервьюга барасыңар, алардан өтпөй каласыңар. Эми ал 5 интервьюнун ичинде өтүп калсаңыз, анда сонун. Бирок сөзсүз 5 интервьюга барып, өткөндө кандай каталар кетирдим, кандай жакшыраак жооп берсем болмок деп талдайсыңар да. Анан LinkedIn, анан HR.ru деген 2 портал бар. Бул эң маанилүү порталдар. LinkedIn бул профессиональный, бизде Instagram болот да. LinkedIn бул чисто жумуш тууралуу
платформада аякта өзүң профессияңды, өзүңдүн жөнүндө профессиональный бэкграунд окуп, профессиональный историяңды жазасың да. Анан мен силерге азыр көрсөтөм ал кандай экен. Анан hr.ru-да өзүңдүн резюмеңди киргизип кой. Сен уктап атсаң, сен ал резюмени унутуп деле койсоң, ал резюме бир күнү болосо бир күнү сага иштейт да. Анткени HR-лар, рекрутерлор же любой компания сотрудникти издегенде ушу HeadHunter-га кирет, LinkedIn-ге кирет. Анан аякта сиз жок болсоңуз биз кайдан табабыз сизди? Ошон үчүн ошол жакта силер бар болууга. HeadHunter, LinkedIn деле күбүндө отура бербейсиз, просто бир жолу бир күн убактыңарды бөлүп ошол жака профилиңерди ачып койгула. Google деген бар, ChatGPT деген бар, как правильно создать профиль депчи. Ошону силер аякта инструкция берилет. Анан фриланс жумуштарды издегиле. Мен моякта келтирбедимби платформа. Ошол жактан издесеңер болот да фриланс жумуштарды. Бирок кайра эле любой жумушка өзүңөрдүн резюмеңерди адаптация кылып койсоңор, Так. Анан резюмени дайыма текшерип жакшыртып тургула. Мисалы үчүн сиз азыр бүгүн өтүп атпайсыңарбы мен менен жумуш издөө да. Ошондой там вебинар по поиску работы, ошондой нерселерди кошуп койсоңор болот да. Или башка бир семинарга бардыңар, ошолорду улам кошуп тургула. Бирок ал нерселер талапка ылайык болуш керек да. Хорошо, если мисалы үчүн сиз IT рекрутер же HR менеджер болсоңуз, силер жазып койсоңуз болот да, там прослушав вебинар по поиску IT специалистов деп ушуну жазсаңар болот да. Анан силердин профессияңар боюнча көп семинарлар өтөт. Ошон 10 семинарга баргыла. Анан айтишниктер биякта отурса, 1-2 хакатонго катышкыла. Өзүңөрдүн профессияңар нетворкинг бар да. Мугалимдер болсо, ошо мугалимдердин конференцияларына барсаңар, аяктан 5 адам менен жолугасыңар. Силер 6-чы адам болуп, аяктан жакшы пайдалуу нерселерди аласыңар да. Нетворкинг, таанышуу, билим менен бөлүшүү, билимди алуу, ушундай нерселер. Ушул кыска инструкция да. Интервью өтөсүңөр, LinkedIn HR-га профиль ачасыңар, фриланс жумуштарды издейсиңер, эгер жумуштап, тем более үйдө отуруп иштесе болобу деп сурап атасыңар, ушул порталдардан издейсиңер. Издегиңер келбесе, хотя бы LinkedIn HR-га киргизип койгула. Рекрутерлор же HR-лар өздөрү силерди таап алат, эгер керек болсо. Анан резюмени дайыма жаңыртып турабыз, ылайыкташтырабыз. Унутпаңыздар, бир резюме, бир вакансия. Бир резюмени эле бүт вакансия ыргыта бербейбиз, обязательно текшеребиз. Анан 10 конференция же 10 митапка барабыз. Мисалы үчүн Ололо Планет, көп организация ар кандай, USAID, ошо ар кандай бир митаптарды, собранияларды, конференцияларды өткөрөт. Азыр деле мисалы үчүн акыл айым деле вебинар өткөрүп атат. Ушундай силер ушул жакта 61 адам отурасыңар. Бул дагы ушу roadmap'тин бир эмеси да, кичинекей бөлүгү да. Анан нетворкинг ошол. Эми давайте LinkedIn, анан HeadHunter жөнүндө. LinkedIn жөнүндө баштайын. LinkedIn бул аябай маанилүү. Өзгөчө IT, бухгалтерияга деле, мугалимдерге деле, анткени рекрутерлордун баары ушул жактан издейт да, ушул эки порталданчы. Любой бизнес адамдарды ушул жактан иштейт. Бирок аяктан профилден ачкандан тышкары, LinkedIn-ден бир пост жазып коебуз. Мисалы үчүн бүгүн азыр өтүп атабыз да вебинар, ошону сүрөткө тартып, ошону киргизип, ушундай өттү, анан кандай бир мээңизге бир жакшы бир идея кирип калса, менден мисалы үчүн бир жакшы нерсе алсаңыз, ошону жазып койсоңуз, бүгүн ушуну билдим десеңиз, бул бир пост да. Бул эмнени айтат? Мен издеп атканда көрөм силер кандай активный жашоо жүргүзүп атасыңар именно профессия боюнча. Бул ушу вебинарды өтүптүр, ал значит бул информацияны билет, укту, бул адам өнүгүп атат, өнүккөнгө өзүнө убакыт коротуп атат деген нерсени билдирет да, что проактивный, активный дегендичи. Анан ал жакта активный болушубуз керек. Эгер сен аякта еще статуста бар да, open to work дегенчи, жумуш издеп атам деген. Анан HR-ларды, рекрутерлорду лайк кылып койсоңор, анан алардын постунун астында комментарий жазып койсоңор, ал адам, рекрутер силерди көрөт да, бир күн болбосо силердин эмеңер, профилиңер анын лентасына чыгып калат. Ошондой алгоритм бар LinkedIn-де. Силерге жумуш издегенге силерге ким керек? Силерге HR, анан рекрутер керек да. Ошон үчүн ошолорго жазылгыла, ошолор катталып, анан постторун лайкать этип, комментарий таштап койгула.
Анткени бул активность да. Если эчтеке кылбай эле, эчтеке кылбаса силерди эч ким көрбөйт, силерди эч ким таппайт да. Анан это анан эмелерди тажрыйбаңарды тапшырган жаңырткан унутпайбыз Если жумуштан жумушка чыгып атсаңар, ошо жумуштарды ошол жактан сөзсүз отметка кылабыз, жаңыртабыз ошо LinkedIn тууралуу. Ошо LinkedInде деле резюме сыяктуу эле жаңыртып турабыз. Анан күчтүү этиштерди колдонобуз, ключевые слова. Мисалы үчүн менде разработал, инициировал, ушундай нерселер күчтүү этиштерди колдонобуз. Анан рекомендация деген бир нерсе бар. Силердин коллегаңар же мурунку коллегаңар силерге рекомендация бере алат да ошо LinkedInде. Endorsement деп коет. Мисалы үчүн менин LinkedIn'име кирип, менде мисалы үчүн навыктар бар да, бул коммуникативный навыки или HR менеджер, ошолорго плюс жазып койсоңор, бул менин подтверждение моих навыков да. Менин ушундай бул адам ушуну билет деген нерсени рекомендация кылат да. Ошондой нерселерди коллегаңардан сурап койсоңор болот да, мага кирип ушу рекомендация берип койчу, плюс басып койчу депчи. Ал деле силердин профилиңерди күчтөндүрөт да. Ал деле силердин эмеңерди, позицияңарды көбөйтөт. Силер ошондо көбүрөөк, больше вероятности, что вас увидят да. Ал эми Headhunter тууралуу айтып кетейин. Аяка резюмеңерди киргизесиңер, же болбосо миграция кыласыңар, резюме киргизбесеңер, хотя бы ошо өзүнүн профиль эмелери бар, стептери, ошолорго киргизип коесуңар, тажрыйбаңарды өзүңөр жөнүндө болду. Башка эчтекенин кереги жок. Ал жөнүндө унутуп деле койсоңуз болот. Бир күн болбосо бир күн ал рекрутерлор өзү силерге жазып баштайт да. Мен ушу Headhunter'да силердин профилиңерди көрдүм, силердин профилиңер бизге так келет экен, силерди интервьюга чакырабыз депчи. Уктап атканда деле силердин профилиңер силерге иштей берет да. Анан личный бренд. Эмеден катадан коркпогула, сөзсүз коркпогула, наоборот, каталарды сүйгүлө да. Анткени ката көбүрөөк алтын берет да, көбүрөөк пайдалуу силерге. Анткени мисалы үчүн мен азыркы экспертизам көп катанын айынан ушундай экспертиза топтодум да. Ошон үчүн ката бул нормалдуу нерсе. Просто ошо катаны жашап өтүш керек да, ошо эмоционально нужно прожить. Бирок мисалы үчүн сен успех кылып, конференция сонун өткөрдүм, бирок аякта ката жок болсо, ал жакшы нерсе унутулуп калат да, бат элечи. Эгер ката келип, бирок атайын ката келтирбейбиз каталар же ийгиликсиздик бир кадамдар силерди сөзсүз бирдемкеге үйрөтөт. Анан эмоциональный интеллект деген бар. Любой жумушта биз билишибиз керек. Биз аякта өзүбүздүн личный бир эмоцияларыбызды көп көрсөтпөгөнгө аракет кылышыбыз керек да. Аякта чисто жумуш. Же болбосо интервьюга барганда кулап калдың, ага бир жума капа болосуң да. Ага энергияң кетиресиң. Ал энергияны лучше балдарыңа же досторуңа же жакын адамдарыңа кетиргениң жакшы. Ошон үчүн эмоциональный интеллект дегенди окуп койсоңуздар, азыр бул аябай важный болуп баратат да. Анткени информация көп, стресс көп, а эмоциональный интеллект четте эле турат да, аны биз өнүктүрбөй атабыз. Эмоция менен иштеш бул бир чоң тема да бул. Анан убактыбызды туура колдонушубуз керек, нетворкинг кылышыбыз керек, таанышыбыз керек өзүбүз профессиябыз боюнча. Мен мисалы үчүн HR катары көп HR-лар менен таанышмын. Мен ата-эналар менен таанышам. Алардан билим алыш үчүн же болбосо өзүмдүн билимимди бериш үчүн. Анткени билим берип атканда сен көбүрөөк үйрөнөсүң. 90 мисалы үчүн окуп атканда лекцияны окуй бересиң, бирок ал информацияны колдонбосоң, бул анда убактың жөн эле кетип калды да. Ошо информацияны колдонуу бул тоже бир өзгөчө бир навык да, soft skills. Эми hard skills деген бул твердые навыки, бул дайыма окушубуз керек, дайыма. Любой профессияда мугалим болосуңбу, врач болосуңбу, статкомдо иштейсиңби, любой профессияда өнүгүшүбүз керек да, бир жерде отурбашыбыз керек. Анткени жашоо өнүгүп атат, жаңы технологиялар чыгып атат. Мен деле мисалы үчүн HR болгону менен мен күндө окуйм да, өзүмдүн знанияларымды жаңырылап турам. Анткени мен адаммын, мен унутуп калам көп нерселерди. Ошон үчүн кайра возобновлять этип турам да. Анан практика жок.
любой информация мээбизде калбайт, практика, практика, практика. Эми калганы ошо мен айткандай LinkedIn, GitHub профилдерибиз, Headhunter профилдерибиз керек. Эми экинчи презентацияма келейин. Моякта мисалы үчүн интервьюнун түрлөрү дебедимби? Так көрүнбөй атат окшойт, бир секунд. Мен силерге англис слайд көрсөтө берейин, анткени тиги эмем сохранить этилбей калбады. Интервьюнун түрлөрү бул традиционный интервью деген бар, биринчи бул. Бул бир адамды сурамжылоо же маек курганда бул традиционный интервью болуп эсилет да. Бирок бул популярдуу эмес. Азыр көбүнчө интервьюга бир хотя бы 2 адам катышат да, со стороны компания жактан 2 адам, анан бир талапкер. Мен акыркы жылдары традиционный интервьюну таптакыр колдонбойм, анткени мен ойлойм да, мен өзүм субъективный оценка коюп коюшум мүмкүн го. Мисалы үчүн эми бывает такое, что просто жөндөн жөн эле жакпай калды да, бул субъективный оценка же. Ошон үчүн ошондой нерседен кетиш үчүн бул традиционный интервьюну көп колдонбойбуз да. Обязательно 2-3 адам болуш керек да, анткени бир адам субъективный кылып койсо, башка адамдар объективный оценка кылып коет да, чисто по тажрыйбасы боюнча. Человеческий фактор, баарыбыз адамбыз, бул бир адам менен бир бир адам собеседование кылуу бул традиционный. Ал эми поведенческий интервью деген бар. Азыр поведенческий интервью деген бар. Кечиресиздер, что английский болуп аткан үчүн өчүп калбадыбы. Поведенческий интервью көбүнчө силерди мисал келтирчи деп сурайт да. Мисалы үчүн стресс убагын, кандай стресске кабыл болдуң, же кандай убакта лидерский тажрыйбаңды, лидерлик тажрыйбаңды көрсөттүң эле, анан ошол мурунку жумушта көрсөткөн бир тажрыйбаларыңарды мисал келтиресиңер да, поведенческий деп коет. Мен рекрутер катары силердин кылган ишиңерди көргүм келет да, бир кейс менен. Мисалы үчүн анан STAR деген методология бар. Ошону билип алсаңыз, силерге суроого жооп берүү оңой да. Ал эми бул эмне методология? Мисалы үчүн STAR деген биринчи ситуацияны алабыз. Мисалы үчүн мен бияка жазгам мурунку слайдта. Бир мен жаңы келдим компания, ал компанияда мындай интрига, ушак, бир нездоровый атмосфера, негативный атмосфера да. Бул ситуация. Анан тас деген менин максатым кандай HR катары? Менин максатым ал коллективди эффективдүү кылуу, здоровый атмосфера түзүү. Бул таск, задача. Анан экшен, кандай кадамдарды кылам? Мен кылган кадамым бул ошо коллектив менен сүйлөшөм, ар ким менен да, one to one деген бар, ар ким менен сүйлөшүп чыгам, анализ кылам, анан жанакындай сурамжылоо деген бар, опросник, ошо опросник кылып бизилдейм, кандай проблемам бар. Анан менин кийинки кадамдарым мындай токсичный деген нерсени түшүнсөңүздөр керек. Любой компанияда, любой коллективде мындай нездоровый нерсени кылган адамдар бар да. Вроде бы аларга условия кылып атасың, бирок ал дагы эле недовольный, ар кандай ушактарды кылат, интрига кылат да. Ошондой адамдарды кетирүүгө мажбур болосуң да. Анткени сен общий атмосфераны бузган адамдар бар да. Бирок кетирүү бул оңой жол да. Биринчи ал адам менен иштейсиң, айтасың, мындай кылайлы, тиндей кылайлы деп. Анан общий бир правила кыласың да. Ушак айтпайбыз, интрига кылбайбыз. Правила бар жерде жумуш жүрөт. Если правиласы жок, башаламан болсо, анда ал жерде ар кандай инициатива чыга берет да. Ушактар, интрига. Ошон үчүн биринчи очередь правила кылабыз, эреже, политика деп дагы койсок болот, ошо команданын эрежеси. Ал эреже ар кандай болушун. Мисалы үчүн мен бул ситуацияда мен айткам, ушак айтпайбыз, ушакташпайбыз, интрига кылбайбыз, бирөөнүн катасына кечиримдүү болобуз, терпеливо относимся, потому что баарыбыз адамбыз, баарыбыз ката кылабыз. Анан ката кылган адамды эле басып албайбыз да. Ага кечиримдүү болобуз, бирок жыйынтык чыгарабыз. Анан
дагы бир политика киргизгем, бири бирибизге жардам берүү, культура наставничество деген бар. Бири бирибизге жардам беребиз. Бирөө слабый болсо аны өзүбүз деңгээлибизге көтөрүп чыгабыз. Анын бир билимдери начар болсо аны билимин күчтөнтүүгө аракет кылабыз. Анан бул кадамдар кандай результат кылды? Бул кадамдар эми увольнение кылдым бир эки адамды да, анткени токсичный работник катары аларды кабыл алдым да. Эмне кылсаң дагы недовольный, лишь бы там 9-дан 6-га чейин иштеп, эчтеке кылбай, там фильмдерди көрүп да, ошондой бир мисал катары да, ошондой адамдардан айрылабыз да. Эми айла жок да, анткени биз бизнесте бул эффективный болушубуз керек да. Ошондой нерселер, бул анализ. Ошо стар деген ошол нерселерди стардын жардамы менен ошондой мисалды талдап коесуң да. Ситуация мисал келтиресиң, кандай ситуация, кандай максат астыңа койгонсуң, кандай кадамдарды жасадың, анан бул эмнени алып келди. Ушу поведенческий интервьюда ушул стардын жардамы менен жооп берип койсоңор болду. Это будет успех. Көп сүйлөөнүн да кереги жок да. Ушу 4 разделди билип алсаңыз эле болду. Сонун болот. Анан мисалы үчүн муракта примерлер бар болчу. Give me an example деген. Мага мисал келтир, сен лидерский качестволорун көрсөткөн мисал, же болбосо кандай проблемаларга душар болдуң, жана ошол проблемаларды кандай чечтиң мурунку жумушта. Анан жанакындай дедлайн деген бар, мындай сжатые сроки да, ошондой учурда иштедиң беле, ушундай прям баары напряжение болуп атканда иштедиң беле, ошону мисал келтир деген, көп ошо мисал келтирчи деген нерседен башталат. Анан бирөөнү окуткан учуруң болду беле, бирөөгө жардам берген учуруң болду беле деген суроолор, бул деген сен өзүңдүн билимиңди бөлүшөсүң, сен өзүң билимиңе ревностно не относишь, ошондой нерселерди билдирет да. Анан технический интервью биякта көбүнчө кандай программалар менен иштейсиң да. Мисалы үчүн 1С же дизайнерлердики болсо Photoshop, Canva, дагы кандай эмелер бар. HR-лардык болсо, мисалы үчүн биздики Headhunter, LinkedIn, анан CRM система, HRM система ошондой да. Анан стажировка өтсөң, ошо стажировка тоже технический интервью болуп иштелет. Ошолордо кандай стажировка өттүң, кандай проектлерде иштедиң, ошонун баары тех интервьюга кирет да. Анан проекттер, кандай проектте иштегенсиң. Сен менеджер катары кандай проектте иштедиң, ал проект эмне жөнүндө, ошо технический интервьюда айтып бересиң. Негизи могу поведенческое интервью и техническое интервью бул 2 в 1 да. Биз мисалы үчүн биздин компанияда и технический интервью өткөрөбүз, и поведенческий интервью өткөрөбүз. Мисалы үчүн 40 мүнөт технический интервьюга беребиз, анан поведенческийге 20 мүнөт беребиз да. Сен өзүң жөнүндө айтып бересиң, мурунку иштеген жөнүндө, опыт жөнүндө айтып бересиң. Ошол анан биякта көбүнчө кандай десем, талапкерлер ушул суроолорго жооп бере албайт да. Ошо суроолорго силерге айтып берейин. Биздин компания жөнүндө эмне билесиң? И биздин компанияга эмне үчүн иштегиң келет? Анан өзүң тажрыйбаң жөнүндө айтып бер. Экинчиси, ошо тажрыйбасы жөнүндө айтып бере алышпайт да. Ушундай компанияда иштегем, бухгалтер болуп иштегем, анан начисление кылганбыз, ошо болду да, ушундай нерселер. Ошон үчүн даярдануу керек. Анан кандай зарплатаны күтөсүң? Ошо зарплатаң келгенде эле мынтип баштайт да, билбейм, анан канча бересиз депчи. Ошон үчүн бул суроого канча жооп бере аласыңар да. Мынтип айтсаңыздар болот. Мен вакансиялардын баарын карап көрдүм. Анан обычный средний бухгалтерлер 40 миңден өйдө алышат экен, мен 45 миң күтөт элем. Ушундай жооп берсеңиз болот. Же болбосо, азыр мен мисалы үчүн бухгалтер болуп иштейм. Анан 35 миң сом алам, силерге суроо берди, кандай зарплата күтөсүң депчи. Анан мен мынтип айтып алгам да. Мен азыр зарплатам 35 миң, бирок если силер мага 45 миң берсеңер, мен ойлоном депчи. То есть ошо 45 миң берсе, значит мен бул силердин компанияга кошулганга ойлоном деген жооп да. Ошо. Анан негизги чоң каталар 3 чоң ката. Ошону оңдошубуз керек. Бул абдан көп сүйлөө интервьюда. Токото жерин сүйлөбөй, суроо берсе, аябай алыс кетип калдың, Мисалы үчүн өзүң жөнүндө айтып бер десе, бала чакаң жөнүндө айтып баштадың, анан мурун бизнес иштегем, анан бизнесим успешный болбой калган,
жок, ошо мындай темага ылайыктуу нерселер, ылайыктуу эмес нерселерди сүйлөп, анан аябай көп сүйлөө да. Ошо тоже чоң ката болуп эсептелет. Жөнөкөй так, анан эми өтө эле кыска эмес, ооба жок эмес да. Анан так жооп беришибиз керек да. Ошо экинчи ката бул даярдануу жок, келүү. Бул даярдануу талаптарды билбейсиң, өзүңдүн профессия жөнүндө жанагындай информацияны обновлять эткен жоксуң да. Даярданбаган талапкер сразу билинет да. Мындай юлитет баштайт, билбейт, анан өзүнүн оюнан немелер жоопторду ойлоп баштайт, бирок ал жооптор туура эмес да. Ошон үчүн даярданбасаң, анда убактыңды деле коротпой эле койсоң болот да, эмеге, интервьюгачы. Ошон үчүн даярдануу бул 70% ийгилик. Анан мотивацияң жок да. Сен келдиң, мындай эми алсаңар алгыла, албасаңар жок дегендей позициядачы. Мындай низкая мотивациянан, без энтузиазма да. А если, например, кандидат, мен ушундай силердин компанияларды көптөн бери карап жүрөм, бул компанияда ушундай, мен ушундай чоң профессионалдар менен, күчтүү профессионалдар иштегим келет. Мындай энтузиазм да, өзүнүн желаниясын көрсөткөн талапкер, бул албетте чоң интерес, мындай өзүнө интерес вызывать этет да. Ошон үчүн, если сенин мотивацияң аябай төмөн болсо, бул мен үчүн красный флаг да. Бул мен үчүн мындай түртүбөйсүң да, рекрутердучу депчи, бул кызыгы жок экен, бул инициативный эмес экен, алсаңар алгыла, албасаңар жок деген позицияда да. Ошо чоң каталар. Эми страх, коркуу жана переживать этүү, бул страхты кантип жеңебиз? Кайра эле мен айткандай, бул 70% бул даярдануу. Если сен даяр болсоң, сенин коркууң төмөндөйт. Анткени сен даярдангансың. Сенин фокусуң коркконго эмес, сенин фокусуң ошо даярданган информацияда болот да. Если сен стресsti, анан коркууну азайтам десең, анда даярданышың керек интервьюга, жумуш издөөгө, ошол. Анан бир айтып кетейин, что катадан коркпоо керек да. Катаны, наоборот, ката менен достошубуз керек. Мен айткандай эле, ката бул силерди өнүктүрөт, чоңойтот, анан силерге тажрыйба кылат. Бирок туура түшүнүшүбүз керек да, атайын ката кылбайбыз. Мисалы үчүн, мен каталар көп кылгам, бирок ал катанын баары атайын эмес да. Бул каталар мен билимим азыраак болгон үчүн кылам. Зато ошо ката кылган менде на всю жизнь мээмде калды да. Экинчи андай кылбайм да. Мисалы үчүн 3 жолу ката кылсаң, бул уже значит сен анализ кылбайсың. Значит, надо работать над этим. Бир ката кылдыңбы, экинчи жолу катаны кайталабашыбыз керек, Анан ката кылгандан кийин кетишибиз керек астыга. Токтобошубуз керек. Достор, ошол. Эми LinkedIn боюнча келе, мен анда биякта суроо берип атат. Мен бул страничкаларым. Эгер мына LinkedInге менин страничкама кирсеңер болот. Ошо LinkedInде карап көрсөңөр болот, кандай мен кандай профилим бар, Анан меникине окшоштуруп жасап алсаңыздар болот ошо LinkedInде. Азыр сизге ошондон өтүп койгула, анан мен өзүм LinkedIn көрсөтүп талдап койбоймунбу, убакыт болсо бир 5 мүнөт, Анан суроолоруңар болсо да жакшы болот эле. Азыр мен LinkedInге кирейин. Анан дагы бир кеңешим бар, ChatGPT менен колдоносуздарбы? Урматтуу айымдар, активдүү жооп берсеңер, активдүү суроолорду берсеңиздер, Айгүл айым ушул жерден силерге жооп берет. Силер сурооңорду даярдагы чакта мен LinkedIn профилимди көрсөтөйүн, анан талдап берейин, Мына бул общий LinkedIn. Эгер ким биринчи жолу көрүп аткан болсо, мына мисалы үчүн мен view профил кирейин, Мен Кандада иштейм. Бул тоже бир жакшы нерсе да. Если сен бир компанияда иштесең, лого кылып өзүңдүн компаниянын логосун кылып койсоң болот. Анан биякта ключевые слова, мына могул жер.
Менин стрелкам көрүнүп атабы сиздерге? Көрүнүп жатат. Ушул мына могу Айгүл Абдрахмановадан кийин бул ключевые слова, да? IT HR менеджер, talent менеджер, IT рекрутер, HR маркетинг, корпоративная культура. Эми силер орусча кыласыңар да. Бухгалтер болсоңор, бухгалтерия, мага бир аз оорураак болот да. Менеджер болсоңор, менеджер по продажам, там KPI, ушундай бир ключевой словаларды өзүңөр кесиңер боюнча кыласыңар. Бул эмнеге керек? Бул деген биз кандидатты могу поисковикте издегенде, могул жерде издейбиз да, мисалы үчүн IT рекрутер дегенде силердин ушу ключевой словаңар жардам берет силерди көрсөткөнгө. Если ушул жакта, мисалы үчүн мен IT рекрутер деп турбайбы, бир башка компания IT рекрутер издесе кишини, мен ошол IT рекрутердин списогунда кирип калам да. Мен анын эмесинде поисковигинде көрүнүп калам. Ошон үчүн бул ключевой сөздөр жардам берет силерди табыш үчүн. Биякта мисалы үчүн миллион пользователей, да, ошолордун арасында ошо ключевой слово аркылуу силерди таба алабыз. Анан анда эмесе кеттик. Мына биякта уже компания, каякта иштейсиңер, анан кандай университет бүттүңөр. Тоже университетиңерди көрсөтөсүңөр. Так, кеттик. Могу мисалы үчүн могу фичер деп турбайбы, бул деген обо мне, мои деятельность, да, деятельность. Мисалы үчүн кандай конференцияга бардың, мен көбүнчө спикер болом, ошо спикерлерди бияка киргизип койгом да. Мисалы үчүн бияка скроллить этип көрсө болот. Мен издеген, менин позицияны издеген адам кандай жыйынтык чыгарып алат? Бул активно өзүнүн жумушу боюнча иштейт экен, митаптарды өткөрөт экен, ар кандай вебинарларды өткөрөт экен, ушундай нерселерди. Мисалы үчүн могу ГДГ деген Бишкек бар, бул Google'дун эмеси, инициативасы. Аябай бул чоң масштабтуу конференция да. Бул тоже жакшы көрүнүш да. Ошондой чоң масштабтуу конференцияларга көрсөтүп койсоңор болот. Да, иди туда. Ошолорду көрсөтүп койсоңор. Любой силердин постуңар ушул жака сохранить этесиңер, мына плюс кылып, ушул жака киргизип коесуңар да. Кеттик андан ары. Анан мен айткандай эле, мына буякта опыт работы көрдүңүздөрбү? Мен азыр Кандада иштейм да, буяка киргиздиңер опыт работы. Силер школуңарды киргизип койсоңор болот. Башка компанияңарды киргизип койсо, если мисалы үчүн бир компанияда иштейсиңер официально, бир компанияда мисалы үчүн услуги предоставляйте, аны дагы киргизесиңер. Эми азыр бир адам бир жумушта отурбайт, бир 4-5 жумушта кээде отурат да. Эми 4-5 эмес, эми бир 2 же 3 жумушта да. Ошолордун баарын киргизип коесуңар. Анткени ушул нерсе силерди сатат, могу опыт работы силерди сатат компанияга. Болду. Анан айтып атпаймынбы, рекомендация, эндорсмент, да. Мисалы үчүн эндорсмент кылып, talent менеджер Канда, да, менин коллегам, буларды сураган эмесмин, өздөрү эле плюсик кылып койгон да, они подтверждают мои навыки. Вот. Анан жанакы айтып атпаймынбы, лайк басасыңар депчи. Мисалы үчүн мактаңыз, HR менеджер таап көрөлүчү. Менеджер. Мисалы үчүн мөлдүр дейт, эми биз бишкекский HR'ларды табабыз да. Ошо HR-га кирип подписка кылып, биз жумуш издеп атабыз да, бизди жумушка жолдомо кылган бул HR-лар да, HR, рекрутер, отдел кадр, там IT рекрутерлар. Ошолордун бул айымда пост жок экен, бирок ошолордун постуна лайк басабыз. Мисалы үчүн биякта эмне бир видео. Мына тимбилдинг киргизип коюптур, ошого лайк басып коебуз да. Лайк басасыз, анан бир комментарий жазып коебуз там. О, классно, там супер депчи. Ал бул нерсе алгоритм үчүн кылабыз. Алгоритм үчүн, чтобы вас видели, силерди көрүш үчүн да, силерди ал айым сизди көрөт да, анан убактысы болсо силердин эмеңерге, профилиңерге кирип талдап коет да, бул ушундай экен депчи. И может быть силерди интервьюга да чакыра алат. Эми кыскасы ошол да, LinkedIn боюнча. Ошондой. Бир аз кечирээк кармалып калдык, Силердин суроолоруңарды күтөм. Айгүл айым, тиги чатка кирсеңиз, ошол жерде суроолор бар экен да. Хорошо, азыр 1 мүнөт. Так, если нет опыта работы в желаемой вакансии, как нужно заполнять резюме? Если нет желаемого опыта, но здесь нужно контекст смотреть. Если, может, хотя бы есть образование или есть какие-то курсы, их нужно включить. Но давайте пример приведу. Если вы СММ, то у вас есть свои какие-то работы. Или курс бүтөт атканда бир
зачетный бир жумуштарыңар бар, ошолорду киргизип койсоңор болот да. Опыт работы — это ты показываешь, что ты вот эти знания свои применил в работе, ошолорду киргизиңер керек да. Биякта контекст билишибиз керек да, силердики кайсы позиция. Если бухгалтерия боюнча болсо, сиз окунуп бүткөндөн кийин явно кому-то помогали, что-то делать, ошону киргизип койсоңуз болот. Бирок таптакыр окуп жок болсо, анда курстарды киргизебиз, стажировка издейбиз, анда жумуш издебейбиз, анда стажировка издейбиз. Чат GPT-ни пайдаланып көрө элекмин дейт. Эми убакыт болсо көрсөтмөкмүн. LinkedIn'ди дегенди түшүнбөй жатам. Эми түшүнүктүү болуш керек уже. Так. 3 тилде эркин сүйлөйт экенсиз, өзүбүздү ачып уктук дейт. Оозубузду ачып уктук. Рахмат. Өзүм эле көрбөй, сохраненный болсо балдарыма да көрсөтмөкмүн. Чоң рахмат комментарийиңерге. Ишиңизге ийгилик. Бүгүнкү сабагыңыз аябай кызыктуу болду. Азамат, сизди Кыргызда кыздар көрө берсин. Ийгилик сизге. Рахмат. Азиза, менде бир суроо бар. Сиз иштейсизби? Мен азыр убактылуу үйдүн. Бирок начальник класс мугалимимин. Мен дагы казакча, немисче, орусча сүйлөйм. Сонун. Бирок сиздин перспективаңыз чоң экен да. Мындай айымдар үйдө отурбаш керек. Сизге рахмат. Азыр мен 30 жашта болсо дагы энергетика боюнча Тарабалтадын политехинде окуп жатам, баатыр элем. Энергетика, Мына сизге сөзсүз LinkedIn'ге керек экен, тем более сиз тилди билсеңиз, негизи тилди билген адамдар кичине көбүрөөк акча табат да, эми кичине эмес, жакшы эле. Ошон үчүн рахмат. LinkedIn'ге кириңиз. Кызыктуу болду, эми 11-де болуш керек болчу, мында 11:30 болуп баштады да. Сиз анткени мындай патриот адам экениңиз билинип турат да. Рахмат, Азиза, рахмат. Биякта аябай көп жазыптырсыңар, кайым эмеңер, микрофонуңарды саябай эле суроо бере бериңиздерчи, күйгүзүп. Так, зарплата боюнча кантип сүйлөшүш керек? Мен жана мисал келтирдим, Если сен азыр бир жумушта издеп атып, бул жумуш жакпай калды да, башка жумуш издеп атсаң, анда айтасың: мен азыр бул зарплатада 50.000 алам. Эгер сиз 55 же 60 миң, мен 55 же 60 миң зарплата күтөт элем. Если ушундай зарплата берсеңиз, мен ойлонуп көрөм, ушундай айтсаңыз болот. Же болбосо башка вариант. Мен вакансиялардын баарын изилдеп көрдүм. Менин позициямдагы средний бухгалтерлер 45 миң алат экен. Мен ошол зарплатаны күтөм. Ушундай жооп берсеңиз болот да. Анан билбейм, анан силер канча деген болбойт да. Хорошо? Же болбосо вакансияда өзүнчө айтып, аякта еще жазылып турат, например, от 20 миңден баштап 70 миңге чейин деп, ушундай вилка кылып коет го. Ошонун ортосунан алсаңыз болот да. Сизге ылайыктуу, сизге иштей турган. Анткени төмөн зарплатага барып алып, мотивацияң жок болот аяка иштеш үчүн. Мисалы үчүн 20 миңге барып алып, 20 миңге дагы, если сен жакшы профессионал болсоң, 20 миңге иштегиң да келбейт да. Ошон үчүн адекватно зарплата сурайбыз, Эми мисалы үчүн бир нерсени айтайынчы. Вот менде бул нерсе бар, бул топ деп коелу, топ. Бул топ мен просто ошо рекрутерга берем, мен ожиданиямды берем. Болду, ал топ менде эмес, уже ал топту берип салдым. Ал топко мен тиешем жок. Алар өздөрү чечет. Мен алабы, албайбы? Мен өзүмө кыла турган нерселерди болушунча кылдым. Даярдандым интервьюга. Мен болгон бэкграундумду же опытымды, тажрыйбамды айтып бердим. Болду. Алардын чечимине мен таасир кыла албаймын. Ага ошон үчүн анын чечими эмне болду экен, анан көп сурап койдумбу? Ага энергиямды да коротпойм да ойлонгонго. Все, топту бердиңиз, ал топ сизде жок ошочу. Ошон үчүн ошого убактыңар коротпогула. А если силер билбей, же болбосо сиз канча канча сунуштайсыңар, бул топ силерде калды. Силер топту берген жоксуңар. Ошон үчүн сурооңорду мен айтып атпаймынбы, даярдануу кайра эле ошо семинар, вебинар боюнча айтып келейин деген. Даярдануу бул 70%. Хорошо? Даярдануу үчүн LinkedIn келет, резюме келет, суроолор келет, суроого даярдуу болушуңуз керек. Өзгөчө өзүң жөнүндө айтып атканда тренировка кылып кой да. Ошол. Айгүлай. Кыргыз тилин абдан сонун сүйлөйт экенсиз дейт. Мен наоборот кыргыз тилинде жакшы сүйлөй албайм да. Ушу көп эме неуверенныймын да, ушу кыргыз тилинде сүйлөгөнгөчү. Айгүлай.
мотивация берчү мындан башка да лекциялар барбы? Каяктан кирип көрсөк болот? Мерим биякта бар, Мерим, вы здесь? Мен биякта. Да, вот Мерим, Саламатсыздар. негизи организатор Мерим. Мерим, мне кажется, ошо мотивация бере турган вебинарлар дагы астыда болот. Негизи мен тырыскан айым, мен сизге бир нерсени айтайынчы, ошо мотивация деген сөз кичине алысыраак боло эле да ушунданчы. Анткени мотивация бул келет кетет кыска мөөнөттүү нерсе да. Мотивацияга караганда дисциплинага фокус коелучу. Мисалы үчүн сен настроениең барбы же жокпу, сен кылышың керек. Сенин мотивацияң болсо иштейсиң, мотивацияң жок болсо иштебейсиң. Андай болбойт да. Ошон үчүн мен жашоомдо ушундай позиция койгом да. Мотивациядан алысыраак болом, дисциплинамды өнүктүрөм да. Мага акча төлөп атабы компания, же болбосо мен жоопкерчилигим бар балдардын астында. Мотивацияң жок болсо дагы монтип өзүңдү аласың, анан иштейсиң да. Ошо, мен ошону каалайт элем. Бирок сиздин запросуңуз боюнча Мерим жооп бере алат да. Чоң рахмат. Анда суроолор башка жок болсо, Айгүл айымдын да убактысы чектелүү. Ошон үчүн саламатсыздарбы дагы бир жолу, урматтуу айымдар, Акыл айым долбоорунун катышуучулары, урматтуу Айгүл айым, ушул биринчиден сизге чоң ыраазычылык, ушу көңүлүңүздү, убактыңызды бөлүп, ушу биздин урматтуу айымдарга көңүлүңүздү буруп, ушундай аябай пайдалуу вебинарды өткөрдүңүз. Мага эң жакканы ушул заманбап материалды бердиңиз да, азыркы учурга жарашыктуу LinkedIn, жастар методикаларын. Ушул вебинар обязательно башка вебинарларга окшоп жазылат, запись бар, записти жиберебиз. Биз көп жакшы вебинарларды берип атабыз. Ушул Ырыскан эже жакшы бир суроо берди. Мотивация боюнча. Буга чейин бир вебинар болгон, целеполагание деген. Мага Айгүл айымдын жообу да аябай жакты, дисциплина боюнча. Ушундай максат коюп, жумуш мен табам, жумуш. Сөзсүз табам, планым моундай. Мен даярданам, ушу Айгүл айым айтып кеткен план методикаларын колдонуп, жумуш тапсак, ушул урматтуу айымдар, ушул 50-70 кишидей болдуңар, ушул араңарда ушул вебинарларды угуп 5-6 айым жумуш табылса, бизге аябай бир чоң ушул кылып аткан ишибиздин баары жөн эле эмес дегенге жыйынтыкка келет элек да. Ошон үчүн аракет кылып атабыз. Силер дагы ушу вебинарларды кайра угуп, методикаларын колдонсоңор, биз аябай бир чоң максатка жеткенибиз деген ошол да. Рахмат силерге. Айгүл айым, дагы бир жолу рахмат. Кудай буйруса, не против болсоңор дагы бир вебинарларга катышып кетсеңер, көңүлүңүздү бурсаңар жакшы болот эле. Ошол. Рахмат. Дагы бир нерсени айтам деп унутуп калыптырмын. Эгер силерде резюме болсо, мага жөнөткүлө. Мен рекомендация берейин, Мен жардамым ошол. Эң сонун. Бул Айгүл айымдын айтып кеткен эң тажрыйбалуу профессионалдардын, шаардагы профессионалдардын бири. Ушинтип көңүл буруп силердин резюмеңерди караганга бул аябай чоң жардам. Ошону туура колдонуп, сөзсүз колдонуп алгыла. Ошол аябай чоң белек. Мотивация боюнча ким сурады эже? Ырыскан эже. Мотивация жөнүндө Жылдыз айым айтып кеткен, вебинар өткөргөн, мактап коюу, кандай жетүү. Ошол вебинарда эртеменки турган мотивацияны айтып кетсем болобу? Урматтуу айымдар. Мен эрте менен турганда мындай деп мотивация берем да, көзгө карамам. Азиза өзүм дагы 18-деги дейчүмүн. Колуңан бардыгы келет, аракет кылыш керек деп жүрө берген адаммын да. Анан так сааты менен жүрөм, сааты менен турам. Мен ошол нерсени айымдарга бөлүшөт элем. Анткени 5 мүнөт убактыңарды деле YouTube'дан болбогон нерселерди деле көрөсүңөр. Азыр коюп турам, көчөкчү азыр YouTube'дан көрүп алайынбыз. Эң туура. Эң биринчи мотивация көчөкчү мисалы жыйгандан башталат да. Анан кийимиң, анан көзбүнөн карайсың, өзүң сулумунбу депчи, көйнөгүм тазабы деп. Мен ошондой мотивация берет элем. Эң сонун мотивация. Ар бирибиз өзүбүзгө өзүбүз мотивация койсок болот.
азыркы ситуацияда көрүп атасыздар, Палестинада эмне болуп аткандарын. Ошо эртең менен огонуп туруп, балдарыбызды жыттап турган деле бизге мотивация. Ошонун баарына Шүгүрсүнүп кетиш керек да бардык нерсеге. эң баарына Кудайга шүгүр деп. Анда Айгүл айымды Мен суроо берсем болобу? Бериңиздер суроо. Жакшы көрөм суроолорду. Мен резюме боюнчачы, резюмени сизге кандай жиберсек болот? Резюмени мен почтамды группага жиберип койдум, комментарийге. Почтага жиберип, анан темасына сөзсүз акыл айым деп жазып койсоңуздар, а то мага аябай көп резюме келет да. Сиз мени эмнени күтсөңүздөр болот? Мен ошо сиздин резюмеңизди көрүп чыгам, анан кайсы позицияга, кайсы жумушка кирген атканыңызды жазып койсоңуз, мага оңойрок болот да. Мен ошол жака рекомендация кылып берем да. Могу жерди аласыз, могу жерге кошосуз, же муну таптакыр алып саласыздар, же вообще полностью жарабайт деп ушундай рекомендация айтып берем, Анан чат GPT-ни колдонуңуздар, сөзсүз жумушуңарды жеңилдетет. Анда ушуну менен вебинарыбызды жыйынтыктайлы. 2 күн дем алыш күндөр жакшылап дем алгыла, жакшылап үй бүлөңөргө көңүл буруп, анан уккан материалдарды анализировать этип, Кудай буйруса, айымдар бири-бирибизге жардам бербейбиз, бизге ким жардам берет? Айгүл дагы кутурсак болобу? Вебинарларга. Вебинарга дагы сөзсүз чакырабыз. Ошол дагы айтып кетейин дегем. Вебинар ушу канча 6-чы вебинар болуп атат. Аябай профессионалдуу, тажрыйбалуу профессионалдарды аракет кылып атабыз привлекать эткенге. Ошон үчүн дагы кимди дагы бир жолу уккуңар келсе, группаларга бар да, ар бир ЦГОдо группа, ошолорго жазгыла. Ушул вебинарды дагы өтөт элек, дагы бир башка темаларды ушу профессионал менен, ушу айым менен запись болот, запистин баары группада бар. Бүт вебинардын запистери силер үчүн кылынган, ошон үчүн силерге тапшырылат. Рахмат, баарыңыздарга ийгилик. Ийгилик. Күнүңүздөр, маанайыңыздар жакшы болсун, урматтуу айымдар. Баары силер үчүн. Рахмат. Саламатта калыңыздар. Рахмат. Рахмат. Рахмат, саламатта калыңыздар. Саламатта калыңыздар. Саламат болуңуздар. Аман болгула. Рахмат.